өткөн жумада биз иш сапар менен Талас областына бардык, өзүбүздүн шайлоочулар менен жолугушууга. Эми биз урматтуу президентибиздин кылып аткан иштерин элге жеткизип, өкмөттүн кылып аткан иштерин элге жеткизип жүрөбүз да. Биз эл менен өкмөттүн ортосунда көпүрөбүз. Элдердин берген сунуштарын өкмөткө алып чыгып, ошону киргизип, анан ошонун аткарылышын карай турган органбыз да биз, жогорку кеңеш. Биз да бир бийликтин бутагыбыз да. Анан ошол жерде бир Көпүрө базар деген айылдагы больницага кирип, министр здравоохранения менен кошулуп, элдин суранган, ошол жерде эл салынмак беле деген, биз өкмөткө жакшы сөздөрдү айтып, каалоо тилектерди айтып, ошол объекттин жанында туруп койсок, келе атсак, мага Госстройдун орун басары чалып атат, урматтуу төрага. Сиздер ал жерге эмнеге бардыңыздар деп. Бизге айтып атат начальнигибиз деп. Эмнеге киресиңер, киргизбегиле деп. Кабминдин буйругу менен деп, ушуну бир карап өзүңүз азыркы караса өкмөт келип калыптыр, ушуну чечип коюңуз. Биз депутаттар барып, эл менен кайерде кааласак ошол жерде жолугабыз, ал биздин түздөн түз укугубуз. Биз барып алып бир өкмөттүн подразделенияларынан уруксат сурап алып туруп, анан ошол жерлерге киргенге шайлоочулар бар жолукканга толук укугубуз бар. Ушуну карап бир чечип коюңуз, урматтуу төрага. Таза эле ылдый кетип калбайык. Рахмат. Саламатсыздарбы? Бул көйгөй мен деле бар экен деп ойлогом да, мен көрсө ушундай турбайбы. Мага деле бир да собранияларыма келбей, ушундай указ келиптир, собранияларына барбасын деген. Биз деген элдер менен баягы жолугушабыз, ошо жолугушуу жерлерде келбейт. Бир дагы Госстройдун немеси келбейт. Ошондой указ бериптир, келбесин дептир. Бул кандай, баягы мен деле биз ушул жерде айткан нерсенин баары бул мыйзам да. Эгер биз мыйзам чегинен чыга турган болсок, жогорку кеңеште отуруп, ушу министрлер кабинети менен ушундай маңдай теске отуруп туруп мыйзам чегинен чыга турган болсок, анда Кыргызстанда мыйзам жок деп эсептесек болот да. Чоң рахмат. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мына айтылган сын пикирлерден чыгып айтууну туура көрдүм. Ошол ким айткан болсо, жанагы биздин объекттерге эмне барасыңар, ким киргизди дегендерди азыр чакырып, коомчулуктун астында азыр жообун алып коюшубуз керек. Мына азыр Бактыгер сүйлөп өткөн чөктө, министр энергетика, Минобразование сүйлөгөн чөктө, ошону чакыртып, бул жака эмне үчүн мындай деген, бул маалымат таркатып, азыр депутаттардын баардыгы муну уккандан кийин, бул эмне дегендик депчи. Өзүңүз өткөндө айткандай, биз баягы мыйзамдардын баардыгын колдоп берели деген сайын, мына мондой окшогон биздин жанагындай чомо бийлер биздин уже укугубузду тебелеп атат.